Салам достор, кандайсыңар? Мен атым Каныкей, Жаркынова Каныкей. Бүгүн мен силерге кантип силер өзүңөрдү сүйүү, анан кантип силер өзүңөрдү мындай самоуважение, өзүңөргө мындай сүйүү беришти үйрөнсөңөр болот. Кантип силер уверенный в себе болсоңор болот. Ошол жөнүндө азыр мен силерге сонун сабактарды үйрөтүп берем. Ар бир адам негизи бул жашоого төрөлүп баштаганда эле мындай бизде кичинебизден баштап өзүңдү сүй, өзүңдү мынтип кара, антип кара деп бизде эч ким үйрөтпөйт экен. Анан көпчүлүк адамдар мындай неуверенный в себе болот. Там даже мына кымбат баалуу подарканы берсе деле кой, мен буга мындай татыктуу эмесмин, бул мага кереги деле жок деп, кой мен албай эле коеюн деп ушундай айтышат көбүнчө адамдар. Ал эмне үчүн ал ошентип кетет? Биз өзүбүздү сүйбөгөнүбүз үчүн ошондой нерселерге келебиз да. Ошентип ойлор, мен бул нерсеге татыктуу эмесмин, бул мага керек эмес деген сыяктуу эле болуп, биз көп нерсени өзүбүздөн мынтип жок, бул мага кереги жок, андан көрө балдарым кийинсин, андан көрө күйөөмө алып берейин, андан көрө ата энеме алып берейин дейт. Ал деле жакшы, бирок биринчи очередь адам баласы өзүнү жакшы көрүш керек да. Качан силер өзүңөрдү жакшы көрүп баштаганыңарда, адамдар айлана чөйрө баары силерди жакшы көрүп баштайт. Силер кантип аны кылсаңар болот? Мисалы үчүн, силер эртең менен туруп, күзгүн жанына астында туруп, ушул турган келбетиңерге, ушуну кандай фигураңар болбосун дагы, мен ушул көздөрүңдү жакшы көрөм, мен сенин мурдуңду жакшы көрөм, мен сенин характериңди жакшы көрөм. Эми ар бир адамдын жакшы характерлери бар турабы, өзүңөрдүкүн деле билесиңер. Ошол мисалы үчүн силер эң мыкты тамак жасайсыңар, эң мыкты беш бармак эле плов жасайсыңар, ошону айтасыңар. Сен ушуну эң сонун жашайсың, сен молодецсиң деп өзүңөрдү кадимкидей күнүгө күзгүн астында отуруп туруп эркелетесиңер, жакшы сөздөрдү айтасыңар. Сен ушундай жакшысың, сен мындайсың деп өзүңөрдү билесиңер да. Вот өзүңөргө жагымдуу, өзүңөргө мындай апаңар кичинеңерди кандай эркелеткен, ошол сөздөр менен эркелетип, башында ошол сөздөрдү айтып атканда эле может ыйлап баштайсыңар, потому что биз өзүбүздү эч качан мынтип эркелеткен эмеспиз, биз андай нерсени вообще кылган эмеспиз. Ошон үчүн мындай чындыгында ошону айтып баштаганыңарда мынтип ыйлашыңар да мүмкүн да. Ыйлап бир күн ыйлайсыңар, 2 күн ыйлайсыңар, 3 күн бир жума ыйласаңар болот да. Ошол нерсени кайталай берсеңер, потом уже ыйлабай деле каласыңар. Мисалы үчүн, ошол кашыңды жакшы көрөм, ушул көзүмдү жакшы көрөм деп ошентип айтсаңар болот да. Колдоруңду жакшы көрөм, ичиңер төрөгөндөн кийин ичиңер чыгып калган болсо, эми бул деле төрөдүңөр да. Ошол ичимди жакшы көрөм, ошого мен ыраазымын деп, ушинтип прям турган турушуңарды жакшы көрөсүңөр да. Любой кулагыңарды, колуңарды, бутуңарды бүт баарын жакшы көрөм деп айтасыңар. Ошону күнүгө даже мынтип эле нары бери жүрүп туруп, күзгү өзүңөрдү карап туруп, мындай жакшынакаймын, мынча күндөн күнгө мен жакшынакай болуп баратам деп айта берсеңер, силер арыктайм дегендер арыктап баштайсыңар. Слишком арыктар наоборот толуп баштайсыңар. Силер өзүңөргө жагып баштаганыңарда силердин организм өзүнөн өзү уже мынтип өзгөрүп баштайт. Андан кийин өзүңөрдү постоянно мактап турушуңар керек. Не обязательно бирөөнүн астында макташ, просто мынтип бирдемке иш кылып койдуңарбы, мен молодец, мен ушуну бүтүрдүм деп эч качан өзүңөрдү мынтип жаман көрбөгүлө да, эч качан өзүңөрдү урушпагыла. Урушкан сайын силердин самооценкаңар түшөт. Уктап калсаңар, мен бүгүн уктап калдым, эмнеге мен ушундай жиндимен чыңгыраса дагы ошого турбаймын деп өзүңөрдү урушасыңар го. Ошол вообще самокритиканы жыйыштырып коюш керек. Өзүңөрдү урушкан сайын силердин самооценкаңар түшөт. Уктап калсаңар деле, ладно, мунусуна уктап калдым, бирок эртең мен сөзсүз турамын деп анын жатарда дагы, все, мен жатып атканда дагы өзүңөрдү настрой кылып, мен эртең ушул будильнигим чыңгыраганда эле сразу ыргып турамын, башка уктабайм деп өзүңөрдү ушундай настрой кылып, бара ошол нерсеге дагы үйрөнүп каласыңар. Адам баласы любой нерсени үйрөнүп алса болот, просто аны кааласа эле любой нерсени үйрөнүп алса болот.
дал ушу өзүңөрдү эч качан урушпайбыз, вообще урушпайбыз. Даже мынтип бир жака барганда деле мисалы үчүн мен вообще сөйкө тагынып такпай койсом өзүмдү мындай сул эмес деп сезе берет элем. Азыр бүгүн көрсөңүздөр унутуп калыптырмын, бирок азыр мен өзүмдү нормально себя чувствую. Анан башка адамдар аны байкабайт деле, байкабайт вообще. Силер мен өзүм айтмайынча силер вообще байкабайттыңар да, то что менде азыр сөйкөм жок экенин. А биз көбүнчө кантебиз? Мен там кулагымдын могу жери мындай да, ошон үчүн ушул нерсемди мен жаман көрөм десе, анан башка адамдар чындап эле ошондой экен деп мындай өзүңөр айтмайынча башка адамдар эч байкабайт. Мисалы үчүн пайпагыңардан очум жыртылып калган болсо, бирөөнүн конок үйүнө барып туруп мындай шашып баратып эле карасаң там пайпагым очу жыртылып калыптыр деп монтип жанагыны жашырасыңар, бирок айтып кое атасыңар. Ошону айткан сайын наоборот адамдар чындап эле жыртылып калыптыр деп жанагы адамдар может аны байкаган деле эмес, бирок силер айткандан кийин байкап баштайт. Ошон үчүн өзүңөрдүн кемчилигиңерди башкалардын астында вообще айтпаш керек, вообще айтпаш керек. Ошондо силер дагы мындай өзүңөргө уверенный болосуңар да. Эмнеге там башка адамдар жасаган нерсени эле силер деле жасайсыңар, просто жасап көрсөңөр болот. Силер деле тамак жасайсыңар, сонун тамак жасайсыңар, өзүңөргө просто ишеним беришиңер керек да. Ооба, мен ушундай күчтүүмүн, мен там тамакты кыйын жасайм, мен там бирдемкени кыйын кылам, может мен укмуш тигемин деп өзүңөр билесиңер да, өзүңөрдүн плюс жактарыңарды ошону эле күнүгө өзүңөргө айта берсеңер, силердин мындай уверенность, өзүңөргө ишенимиңер вообще күчөйт. Өзүңөрдү күчтүү сезип баштайсыңар, өзүңөрдү жакшы көрүп баштайсыңар, өзүңөргө мындай сыйлоо, өзүңөрдү сыйлоо, мындай уваженияны арттырышыңар керек. Ошондо мындай жашоо дагы сонун болуп баштайт. Бул нерсени уже мен көптөн бери колдонуп келем. Чындыгында мен ошол нерсени айтып баштаганымда мен уже арыктадым. Кадимкидей 65 килограммдан мен 57 килограммга чейин арыктадым. Кадимкидей күздүн астына туруп мен күнөн күнгө мен мындай сонун болуп баратат фигура, мен стройная болуп баратам деп өзүмө айтып берет элем. Нары өтсөм, бери өтсөм көзгө карап туруп, чындыгында бүгүн сонун, күнөн күнгө мен сонун болуп, сулуу болуп баратам деген сайын силер сулуу болуп барасыңар. Өзүңөрдү жакшы көргөн сайын айлана чөйрөдөгү адамдар силерди жакшы көрүп баштайт. Силер любой нерсени жасасаңар, силерге оңой болуп калат. Качан силер элестеткиле өзүңөрдү мындай арык, мындай сонун кезде элестесеңер, мындай настроениеңер да жакшы, ошентип жүрөсүңөр да турабы? Биринчи очередь өзүңөрдү сүйүштү үйрөнгүлө. Анан уже может балдарыңар бар болсо, балдарыңарга деле ал нерсени үйрөтүшүбүз керек. Биз мына азыркы жаңы поколение, бизде уже мындай жашоо өзгөрүп баратат. Биз балдарыбызга уже билген нерсебизди балдарыбызга үйрөтөбүз. Ошентип жашообуз, балдарыбыздын жашоосу вообще башкача болуп келет. Мен ошого чындыгында ишенем. Мен айткан нерселерди күнүгө аткарыңыздар. Там даже кичинекей эле нерсени кылып койсоңор деле, мен молодецмин, мен укмушмун деп өзүңөрдү мактап турсаңар, ушунчалык өзүңөргө уверенность берет. Даже самый неуверенный, өзүнө ишенбеген адам ушинтип уверенностун арттырат да. Там бирдемкени жазып койсоңор деле, мен ушуну жазып койдум, там барып туруп башыңарды жууп келсеңер, душ кылып келсеңер деле, мен молодецмин, чачымды жууп келдим, тамак кылып койдум, кандай мен молодецмин деп ошентип өзүңөрдү мактап турушуңар керек. Ошондо өзүңөрдү жакшы көрүп, уже самоуважение, уверенность в себе пайда болот. Анан дагы ошол. Кимге бул видео жаккан болсо, плюс басып менин каналыма катталып коюңуздар. Сиздер менен жакын аба каныкей болду. Дагы жакшы видеолорду көрөм десеңиздер, ушул видео менен досторуңар менен бөлүшүп койгула. Мен дагы сонун көп видеолорду билем, мындай тартамын. Силер менен сөзсүз бөлүшөм. Саламатта калыңыздар. Пока-пока.